Арбаңыздар кадырман телекөрүүчүлөр, Алатты Лайв программасы өз берүүлөрүн улантат. Кызматта Амантур Төрөбаев. 20 августтан баштап Борбор калаанын автобус троллейбустары учурда электрондук төлөмгө өтүп иштеп жатат. Азыр биз болсо ушул тулпар карталарын көрсөтүп берүү үчүн сиздер менен биргеликте автобуска түштүк. Мынакей өзүңүздөр көрсөңүздөр, тулпар карталары кандай иштеп жатат. Биз болсо бир нече суроолорго жооп алуу үчүн учурда тулпар картасынын менеджери Бекжан Апматбеков менен маек жүргүзүп турабыз. Бекжан мырза, кутман күнүңүз менен. Алгач айтсаңыз, тулпар карталар мынакей 20 августтан баштап 3 күн аралыгында мынакей иштеп жатат. Өз жыйынтыктарын кандай көрсөтүп атат учурда? Саламатсыздарбы. Биринчи жыйынтыктары жалпысынан алганда негизи жакшы. Мына биринчи күнү 53 000 нактылай эмес төлөмдөр өткөн. Ал эми көчө күнү бул көрсөткүч 92 000ге чейин көтөрүлдү. Бул көтөрүлүп жаткандыгынын белгиси. Бүгүн дагы биз карайбыз, статистикалык маалыматты онлайн түрдө биз алып жатабыз. Бардык биздин системада ошол бардык статистика көрүнүп турат да. Анан мындан тышкары карталардын сатуусу боюнча дагы аябагандай чоң ажиотаж болуп, айылдар активдүү түрдө алып жатышат, сатып жатышат. Кээ бир жерлерде түгөнүп да калган болуп атат. Ошол боюнча дагы жумуштарды кошумча алып барып жатабыз. Карталардын баягы жетиштүү кылып бергенге аракет кылыпчы. Анан бул бизде деген элибизге мындай ыңгайлуу болуш үчүн картанын баасын 50 сом эмес, 30 сом кылып бердик. Өздүк картанын баасы 52 сом болсо, ошол 22 сомго чейин түшүрүп, элдерибизге ошол өтүш үчүн ыңгайлуу болуш үчүн депчи. Андан тышкары, картадан тышкары бизде дагы башка накталай эмес төлөм түрлөрү бар. Ошол эле могу QR же болбосо банк карталары виза аркылуу да төлөсө болот. Алар боюнча дагы көрсөтүштөр негизи жакшы. Ошол QR аркылуу мобилдик тиркемелер бар. Ошолор менен дагы төлөсө, ар кандай биздин партнерлор менен чогуу акцияларды уюштуруп жатабыз. Андай кэшбэк кылганда, мисалы 11 сом төлөсө, анын жарымы кайра келип баланска түшөт да. Ошондой сыяктуу мүмкүнчүлүктөр чоң пайда болот. Себеби дегенде башка дагы компаниялар бизге ошо кызыкканын көрсөтүп, алар менен дагы сүйлөшүүлөрдү азыр жүргүзүп жатабыз. Буюрса, жетишкендиктер болсо, биз баягы дагы ушундай акцияларды дагы кылабыз да. Айтсаңыз, мынакей колумда тулпар картасы турат. Бул ГОК карта стандарттуу, андан дагы башка 2 түрү бар дедиңиз, 3 категориядагы карта бар. Бул биринчиси сиз айткандай эле көк түстөгү стандарттык түрдөгү карта. Бул жөнөкөй эле баягы акча менен сатып алса болот, бардыгы колдоно берсе болот. Ал эми мындан тышкары 2 категорияда, бул школ мектеп окуучулары, алар жаш түстөгү карта, алар мектеп окуучуларына гана да. Алар алуусу онлайн түрдө заявка калтырып алса болот, биздин сайт аркылуу, же болбосо мектептерге кайрылып, азыр ошол боюнча да иштеп алып жатабыз. Мектептерди менен бир эле списоктарды берип, анан биз ошол бардыгына жалпы даярдап туруп картаны беребиз да. Ал эми 3-үнчү категорияда бул кызыл түстөгү жеңилдетилген категориядагы карта бекер берилет. Азыр буга чейин 66 000ге жакын ушундай карта бекер берилди. Ал болсо жанагы биздин пенсионерлер, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар 3 категориядагы жана Кыргыз почтасынын адистери ошолор менен колдонууга укуктуу. Аларга дагы берилип 80 000 список боюнча 80 000га жакын жаран болгон. Анын 66 000ден ашуусуна берилди. Калганынын көбү же колдонбой, же мындай жүрүшөт да, же транспорт менен өзүнүн. Бекжан мырза, айтсаңыз, ошол эле маалда ошол валидаторлор кичине 5 секунд, 10 секунд айырмачылыкта болуп калып атат деген дагы учурлар болуп атат. Учурда валидаторлор кандай иштеп атат? Тулпар картасы жалпысынан валидаторлор боюнча азыр активдүү баягы биздин ремонтный группа бар. Андан тышкары биздин ошол көзөмөл адистерибиз да бар. Алар эртең менен таң атпай 4тө линияга чыгышат дагы, ар бир валидаторду текшеришет. Анан текшерип, валидатор даяр болгон күндө гана линияга чыгарышат. Бирок техника баягы техниканын өзүнүн кээде бузулуп да калышы мүмкүн экен. Ошондой случайлар болсо, биздин ошол жана айтып кеткендей ремонтный группабыз барып, өз убактысында барып туруп, баягы ошол оңдоп кетишет. Бул боюнча негизи жакшы эле көрсөткүч, валидатордун көбү эле жакшы эле иштеп жатат. Эгерде кандайдыр бир фактылар болсо, алар боюнча бизге маалымат түшүп жатат. Алар боюнча биз оперативдүү түрдө реакция кылып иштеп жатабыз. Сиздерге жарандар тарабынан дагы кайрылуулар болуп атса керек, электрондук төлөмгө өттү. Мынакей жалпы Борбор калабыз Бишкек. Жарандар тарабынан арыз, даттануулар түшкөн жокпу? Эми массовый баягы өткөндүк себептен арыздар бар үрчөт.
мисалы 1000 киши отурса анын 10-осуна жакпашы мүмкүн, ал бардыгында эле болот. Бирок ар бир ошол арыз аттануу боюнча биз иш алып барабыз. Бирөөнүкү мисалы төлөм өтпөй калышы мүмкүн, же болбосо дагы кандайдыр бир көйгөйлөр болушу мүмкүн. Ардын баарын биздин колл центрдерибиз бар. Соц тармакта дагы биздин баракчаларыбыз бар. Ошолорго түшкөндө биз бардыгы боюнча иш алып барып жатабыз. Ошол эле маалда кээ бир валидаторлор жарыктан чыгып калышы мүмкүн. Эми бул адамдык фактор дегендей кээ бирде техникада иштебей калат. Андай жаатта канча группа иштеп жатат сиздерде? Биздин өзүбүздүн бригадабыз бар. Жетиштүү түрдө алар ар бир ошол келип түшкөн биздин өзүбүздүн ички системабыз бар. Аларга белги беребиз. Мына бул жерде мисалы валидатор жакшы иштебей атат десек, алар даяр турушат. Ошол моментте барып туруп оңдогонго даярда. Бул эртең менен транспорт линияга чыккандан тарта кечки базага киргенге чейин ушундай жумуш алып барылат. Бекжан мырза, ошол эле маалда теги социалдык тармактарда маалымат каражаттарында айтылып калды, Тулпар карталары биринчи күнү эле түгөнүп калды деген дагы айын кептер чыгып атат. Бул жөнүндө дагы айтып өтсөңүз. Биринчи күнү аябай чоң ажиотаж болгон. Биз мындай партия менен беребиз. Анан ошолор түгөнүп, кээ бирлеринде жок болуп калды. Анан баягы алып барып кайра жеткизгиче баягы жок болуп, ошондой маалыматтар түштү да. Бирок азыр дагы карталарды берип жатабыз. Анан кээ бир жерлерде, кээ бир точкаларда жок болушу калышы мүмкүн. Аны биз моюнга алабыз, бирок баягы чоң ажиотаж болгондуктан бул нерседен баары бир болот экен. Бирок карталар боюнча азыр иш алып барып жатабыз. Жаңы бүгүн дагы ошол партиянын алып келишин күтүп жатабыз. Тулпар картасынын менеджери катары айтсаңыз, мындан аркы иш пландары кандай жүрөт? Биз мына бул долбоордун башы эле, анан мэрия менен биргеликте активдүү иш алып барып, ошол бир ай иштегенден кийин мисалы ошонун жалпы итогдорун чыгарып, кандай ачык маалымат түшөт да бизгечи. Ошол боюнча анан чогуу сүйлөшүп, долбоор кандай иштеп жатканын, анан ишке аштыгы ошолор боюнча дагы кошумча анализ кылабыз, мониторинг кылабыз, анан пландарды ошол боюнча ишке ашырабыз да. Бекжан мырза, сизге ыраазычылык билдиребиз. Ардактуу телекөрүүчү, Ала Тоо Лайфта Тулпар картасынын менеджери Бекжан Апкатбеков менен маек жүргүздүк. Биз болсо дагы дал ушул автотранспорт, коомдук транспорт боюнча маегибизди дагы болсо улантабыз. Транспорт жана жол өнүктүрүү инфратүзүмүнүн департаментинин директору Токонов Айдарбек мырза менен маектешкен турабыз. Саламатсызбы? Кутман күнүңүз менен. Саламатсызбы, урматтуу? Жакшысызбы? Айтсаңыз, мынакей 20 августтан баштап Тулпар картасы иштеп баштады. Мындан аркы иштер кандай жүрөт? Ооба, 20-тан баштап биз приказ бергенбиз. Департамент транспорт тарабынан ошо нактылай эмес төлөмгө 20-тан өтөлү деп. Бул биз койгон күн ошол 1-сентябрга чейин кандай үчүлүктөр болушу мүмкүн ошо өтүү маалында ошолорду алдын ала эске алалы деп 20-тан баштап койгонбуз. Буюрса жакшы. Мына бүгүн 3-күн иштеп атышат. Мисалы үчүн биринчи күнү дем алыш күнү ошо транзакциядан көрсөтүлгөндө бир 30 миңден ашык төлөөчү пайдаланган. Экинчи күнү көчөгүнү уже ал показателибиз 90 миңден ашып кетти. Анан эми бүгүн дагы жыйынтыгын кечине дагы көрөбүз. Бул аябай элдерге да шартты жакшы түз берип атат. Элдер дагы көпчүлүгү бир 95% элдин аябай мындай жакшы жагынан карап атышат да, жакшы жагынан кабыл алып атышат. Айдарбек Абылмажинович, ошол эле маалда дагы борбор кылабыз Бишкекке ушул коомдук транспорт автобустар келет деп күтүп жатабыз Кытай мамлекетинен. Ал келсе ушуну менен эле транспорт маселеси чечилеби? Өзүңүздөр билгендей, тиги жылдын башында президентибиз Садыр Нуркожоевичтин жардамы менен, тапшырмасы менен 1000 автобуска кол коюп контракт түзгөнбүз. Ошонун 500-ün быйыл келет. Быйыл болгондо ушул мына 125 уже азыркы убакта келип турат биздин базада. Азыр кийинкилери ушу 500-ü ушу сентябрдын аягы, октябрдын ортосуна чейин бүтүп атабыз. Булар үчүн атайын бизде парктар азыр ремонттолуп жасалып атат. Сентябрдын 1-ине өзүбүзгө мэрия тарапынан тапшырма беришти. Ошол жаңы автобустарды 1-сентябрга линияга чыгаралы деп.
азыр ошол документтер бүтүп, ак приемкалар иштелип бүттү. Азыр эми оформление, растаможкаларын бүтүрсөк эле 1-сентябрга даярдайбыз ошолордун баарын. Ошол эле маалда автобустардан тышкары бизде кичи автобустар жүрөт. Бул жакынкы Борбор калаанын тегерек четине жаңы конуштарга барат. Ал маселе кандай турат азыркы учурда? Биз азыр ошол боюнча биринчи очередь ошол биздин жаңы келген газ менен жүрүүчү экологиядан таза автобустарды биздин шаардын центринен баштап охват кылып, ошону чоңойтуп, кеңейтип кете беребиз да. Анан азыр бизде ошол 500 автобуска 28 линия чийилди. Анын ичинен эскилер да бар, бизге азыркы убакта жүрүп аткан, арасында жаңылар да бар, биз ойлоп чыккан. Ошол боюнча иш баштайбыз. Анан азыркы биз менен буга чейин биздин шаарды тейлеп келген микроавтобустарды биз шаардын чет жактарына жыл массивтерге или же болбосо ошол бизде планда бар. Чүйдүн губернатору менен сүйлөшүп, ошол Бишкек шаарынын жакынкы айланасын камтыган Чүй областынын Ала Медеун, Сокулук райондоруна линия ачсакпы деп дополнительный. Бул боюнча ошо сүйлөшүүлөр азыр башталат да. Алар жөн эле шаардан чыгарып койбой, аларга да жумуш кызматын камсыздап берүү үчүн ушундай жолдорду издеп атабыз. Мынакей жаңы автобустар келет деп жатабыз учурда. Ал эми жол маселеси кандай болот? Мисалы, чоңураак, кичине кеңирээк жол керек эмеспи жаңы автобустаргачы? Ошол эле учурда автопарктар азыркы учурда бүткөн жатат, Азыр автопарктан ремонттор буюрса бүтөйүн деп калды. Анан жолдор боюнча айта кетсеңиз, азыр мына биздин өзүңүз да билгендей, биринчи Кытай эл республикасынан жанагы фаза 1, фаза 2 деп жолдор башталып, биринчи, экинчи фазасы бүткөн. Ошол боюнча көп жолдор кеңейтилип, жазалып калды. Бизге да мындай алдын ала шарттар түзүлүп калды. Анан азыр биз выделенный полоса кылып атайындагы ишти жүргүзүп атабыз. Буюрса 2 көчөнү тандап алганбыз. Ошол 12-нчи микрорайондон Токомбай менен Ылдый тиги Советскийге чейин, Байтик Батырынан, анан Байтик Батырынан Ылдый Жибек жолуна чейин 2 көчөнү тандап алдык. Ошого выделенный автобустарга транспортка жол тиркесин баштайлы деп атабыз да. Андан сырткары ошол автобустар тыгынга түшпөш үчүн жанагы асут системасында киргизип атабыз. То есть эртең мененки пассажир потокту биздин центрга түшүп иштеш үчүн ошол жашыл чырак менен токтотпой ылдый түшүрүп, кайра кечкисин эртең менен ошондой эле шаардын центринен өйдө жака алып чыкканга. Ошол эле маалда кызматкерлер жөнүндө дагы сүйлөшө кетсек, буга чейин айдоочулар керек деп жаттыңыздар эле, ал маселе учурда кандай? Бул убакка чейин азыр биздин өзүбүздүн күнүмдүк чыгып аткан автобустарга шоферлор жетиштүү болчу. Бирок биз азыркы келип аткан 500 автобус Кытай эл тарабынан, андан сырткары Европа банкында 124 автобус келет. Анын 20сы келди азыркы күндө. Ошолорго бизге шоферлор керек болчу. Биз азыр андагы маселесин буюрса толугу менен чечтик деп ойлоп атабыз. Анткени ошол буга чейин айлыгы 22 000 сомдон 24 000 сомго чейин болчу. Бир шофердуку ал акча азыркы биздин талап шартына мындай караганда жетпейт деп бизге талап коюшкандан биз ошол айлык майнасын азыр 50 000ге көтөрүп, сентябрдан баштап колуна жанагы соцфонд подоходный налогдор кармалгандан кийин 40 000 нактылай тийгидей кылып эсеп расчетторун жүргүзүп бүттүк. Анан ошол азыркы биз автошколалар менен договор түзүп, иш алып барып, алардан окутса, биз ошолордун окуткан балдарын биз стажировканы өткөзүп, биз өзүбүзгө жумушка алабыз деп аягынан иш жүрүп атат. Андан сырткары рекламага да аябай бергенбиз, жарыялап өзүңүздөр көрүп атасыздар, соцсеттерде, телевидениелерде аяктан да аябай көп мындай эмелер, кайрылуулар болуп, азыркы убакта биз шоферларды жумушка дайындап атабыз. Уже топ-топ 25 келсе 25-ин чыгарып, 53 келсе 53-ин чыгарып, автобустарга бардык ал жагынан да иш жакшы жүрүп атат. Азыркы учурда даже сыртка чыгып кеткен, баягы Москва, Россия өлкөлөрүнө чыгып кеткен дагы ошол айдоочулардын дагы бир нече пайызы кайра бизге кайтып келебиз дегендер да мындай маалыматтар бар да. Айдарбек Абылмажидович, ошол эле маалда электрондук картаны биздин коомчулук жакшы кабыл алат, Борбор калаанын тургундары. Ал эми айдоочулар өзүлөрү кандай ойлор менен бөлүшө кетсеңиз? Айдоочулар өзүңүздөр билгендей буга чейин жана кичинекей биздин троллейбус жакта айлык боюнча болгондо бир маселе жаралган. 1-2 күн бизге айлык көтөрүп бергиле, 60-70 000 кылып бергиле деп. Биз азыркы бүгүнкү күндө аны кандай кыла албайбыз. Бюджет сага жетпейт. Ошон үчүн биз биринчи быйыл башталган этапта 40 000ден кылып, андан кийин көтөрөлү деп убада берип, азыр иш алып барып атабыз.
Анан айлык майнасы болгон айлык жагынан буюрса чечтик деп ойлоп атабыз, баарын элечи толугу мененчи. Келечектеги пландар тууралуу дагы ой бөлүшө кетсеңиз. Келечекте эми азыр биз дагы ошол бөлөк мамлекеттерде болуп жакшы шаар болсок деп, адамдарга жакшы условия түзүп берсек деп, ошол эле кенен жолдор, именно транспорт жагын айтып кетсем, ошол жолдорубуз таза болсо, кенен болсо, асфальт болсо, жол чырактарыбыз жакшы иштесе, остановкаларыбыз жанагы бөлөк өлкөлөрдүкүндөй мындай жаңы талапта, жаңы шартта, заман талабына ылайык келгенде биз ошол транспорт маселесин чечебиз го деп ойлойм да. Сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Жол транспорт маселеси, тулпар карталары тууралуу маек жүргүзгөнүңүзгө ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, транспорт жана тулпар карталары тууралуу сиздер менен биргеликте маектештик. Биз болсо бир нече минуттардан кийин Ала Тоо Лайфты дагы да болсо улантабыз. Биздин каналдан алыстабаңыздар.